BYD Denza, жигиттер. 360 бурулат, танка сыяктуу азырчы. Задний подворот, короче, капталга дагы кетет экен. Мына бурулуп атат, көрдүңүздөр ордунан. Ашали. Ана технология, китайская технология, көрдүңөрбү? Эй, Ли айдагандар, койгула, катыбай эле койгула эми, болдучу. Мына машинаны көргөндөн кийин уже все. Ли менен таң калтырбай эле болду элдичи. Лиден разницасы бир 5 эле миң экен разницасы, бул жылына байланыштуу. 2025 Ли 55 турат. Средний баасы. Бул 60 экен, тоже 2025. Бирок Лиден чоң экен. Ана функциялар аябай көп экен. Капты. Электрический экен, 3 в одном, гибрид, бензин. Көрүңүздөр, туугандар, мына машинанычы. Таң калтырды, таң калтырбадыбы BYD Denza? Мени лично таң калтырды. Ичи совсем башкача, удобство деген. Комфорт совсем башкача экен. На высшем уровне, туугандар. Өтө беззвучно, скоростной унаа экен мына булчу.